Эй, алсырабай, туктабай, бүт ааламды көрүүчү, жүрөктөгү катылган сырлардын баарын билүүчү, Аллах Таала, кудурет баарын бирдей угуучу, төрөлбөгөн, өлбөгөн, түбөлүккө калуучу, акыреттин күнүндө эсеп кысап алуучу, күнөөкөрдү азаптап тозогуна салуучу, момундардын баарысын мээримине алуучу, жаратты Аллах ааламды, периште, жин, адамды, тойгузуп жатат ач кылбай, сан жетпеген, эй, айбандың, эй. Күн чыгарып батырат, мезгилдерди которот, кыйынчылык тартпастан бүт ааламды көтөрөт. Аллах Таала бул жерге бир мээримин түшүрдү, ошол үчүн жандуулар бири бирине мээримдүү. Ак караны үйрөткөн, адамзатты сүйлөткөн, өсүмдүк менен толтуруп жердин бетин гүлдөткөн, асмандан жамгыр жаадырып, шамал менен желдеткен. Эй, өсүп жатат чачыбыз, андай нерсе жерде жок. Мээңди ачып карасаң, чач чыгарган эле жок. Көздүн 90%ы суудан турат чынында, суук болсо да баары бир тоңуп калбайт кышында. Колдорубуз кыймылдап, басып жатат бутубуз, алсырап, бирок кээ кезде көбөйүп жатат күчүбүз. Канча нерсе жесек да, түшүп калбайт тишибиз, айланып жатат демибиз, чыгып жатат сөзүбүз, канчалаган нерсени көрүп жатат, эй, көзүбүз, эй. Адамдын баласы, жакшы ишке жарачы, жаратуучу Аллахтын кудуретин карачы. Суулар менен курчалган жердин эки бөлүгү, бир бөлүгү топурак, эзилгенин көрдүңбү? Жердин бети тоголок, баш аягы чеги жок. Тоголок жерде адамдар кыйшайып баскан жери жок. Дане эксең бак болот, мөмө өсүп чак болот, уйлар жесе жашыл чөп, бирок сүтү ак болот. Периштелер эсепсиз, Аллах гана билүүчү, канчалаган жандуу бар суу астында жүрүүчү. Бул нерсенин баарысы кудурети Аллахтын. Намаз деген, туугандар, ачкычы болот жаннаттын. Ошондуктан, туугандар, намаздарды сактайлы, пайгамбарга эргешип, ислам динин барктайлы, эй.